Бүгүн 29 апрель баарыбыздын сүйүктүү калабыз болгон Бишкек шаарынын туулган күнү. Мына ошол шаарыбыз негизделген жылдан тарта ар кайсы курактагы шаар тургундарынын эң сүйүктүү эс алуучу жайына айланган Эркиндик бульварда 19 кылымда негизделген. Аталган сейил бактан ичиндеген залкарлардын изи калып көптөгөн иш-чаралар өткөрүлүп келген. Эң эле алгачкы сейил бактардын бири аталган Эркиндик бульвары 1883 жылы ачылган. 1927 жылы мамлекеттик ишмер Феликс Дзержинскийдин ысымы ыйгарылган. Бульвардын аталышы 1999 жылдан тартагына Эркиндик деп аталып калган. Азыркы кездеги асман тиреген коюу өскөн бактардын алгачкылары революция мезгилине чейин отургузулган. Эми түптөлүп бараткан шаар үчүн эң керектүү делген курулуштар, китеп дүкөндөр, банктар, айыл чарба институттары, басманканалар ошол мезгилде бульвардын четине курулуп башталган. Эми Бишкек шаары боюнча айтсам, мен Фрунзеде жүргөн кишимин. Ал маалда Байдылда Сорногоевдин ыры бар эле. Биз уламдан картайып баратабыз, Бишкек күндөнгө жашарып баратабыз. Азыр Бишкекте бир эле проблема бар. Бул көгөртүү Бишкекте. Экинчи транспорт. Транспорт мына жаңы автобустарды алыптыр. Автобус, метро дегенди жакшы айтып атышат. Ошол ишке ашыш керек. Анан автостоянкаларды жасаш керек. Анан мен эртеңки майрам менен баарын куттуктайм. Баардык кыргыз элинде Бишкектин жашоочулары өмүрү узун болсун, ден соолуктуу болсун. Шаардын сулуулугу өзгөчө, азыркы көркү аябай кандай көздүн жоосун алып атат. Ушу күнүгө жумасына 3 жолу ушу жака келип турам, кызымды бийге алып. Аябай кандай көрктөнүп атат. Азыр могу тулпандарды алмаштырып, кайра башка гүлдөрдү тигип атыптыр. Ушундай тазалыгы ушул жердин аябай эле жакшы да, киши кенен эс алып, кере дем алып дегендей болуп калам. Анан илгери биз студент кезде 72 жылдан 77 жылга чейин окудум эле ушу Бишкектен, анда Фрунзе болчу. Аябай кандай тазалыгы боюнча ушу СССРгесиндеги республикалардын ичинен эң тазасы, көрктүүсү деп айтылар эле. Анан мындан кийин эле Жамбыл деп айтышчу да. Азыркы эдем айрым жерлерде тазалык болбой калганы өкүндүрөт, бирок баары бир көркүн кетире элек. Аябай ыраазы болуп калам. Шаарыбыз ушу жакында ошо туулган күнү болуп атыптыр. Көркүнө көрк кошо берсин. Суктанып, башка жерден да элдер келип кызыгып, кыргыздын атын чыгара берсин. Ушундай кыргызда бир көрктүү, жакшынакай шаар, көрктүү жерлери бар экенин келип туристтер көрүп турсун. Неберем экөөбүз да ушул жерден жакшынакай келип кетип эс алып туралы. Баарыңарга жакшылык, шаардын жашоочуларына ийгилик. Өзгөчө улуу муундун жаштык мезгилин эске салган Эркиндик бульварын бойлой чыгаандардан Чыңгыз Айтматов, Бүбүсара Бейшенәлиева, Абдылдас Малдыбаев, Муратбек Рыскылуовтор жашашкан. Мындан сырткары сейил бакка генерал-майор Михаил Фрунзе, белгилүү акын Жомарт Бөгөнбаев, бир нече мамлекеттик ишмерлерден, ошондой эле Алай ханышасы Курманжан датка арналган эстеликтер орун алган. Шаарым Урун Фрунзе болгон, жашылдандыруу боюнча 5-чи орунда жүргөнбүз. Азыр ошол абалга жеткенге биз дагы Зеленстрой аракет кылып жатабыз. Шаар тургундарынын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бар ден соолукта болсун. Шаарыбызды ар бир адам, ар бир кыргызстандык таза кармоого аракет кылышыны суранып кетем. Мен төрөлгөндө Фрунзе шаары эле. Ошондо да Фрунзе шаарына келгибиз келип, аябай суктанып келип, көчөлөрүн аралап аябай жакшы көрүп, ушу Фрунзе шаарын абдан куштарланчу элек да. Анан кийин Бишкек шаары болду. Бишкек шаары болгондо да ушунчалык өзгөрдү. Сонун үйлөр, парктар, бак дарактар отургузулуп, гүлдөр отургузулуп, азыр ушунчалык көркүнө чыгып, мына кийинки соңку жылдарда Бишкек абдан өзгөрдү. Ушунчалык мындай гүлдөрүнө да, кооздугуна дагы абдан суктанабыз да. Анан тез тез балдарды алып келип, көрсөтүп кеткибиз келет. Анан кийин ошого аракет кылабыз. Ушу Бишкектин күнүнө арнап, ушу Бишкектин жашоочуларына узун өмүр, жакшынакай ден соолук, ийгилик иштерине, өздөрүнө ден соолук каалап кетким келет. Өзүм айылда жашайм, кыргыз тилчи мугалиммин. Ар дайым ушу балдардын жүрөгүнө ушунчалык сулуулукту, назиктикти, ушу өз элине болгон, өз жерине болгон сүйүүнү берип келем, тарбиялап келем, ошого жакшы көрүп турам. Ошол Алияга отургузулган көп жылдык бул бак дарактар 4 мезгил бою түркүн түс берип, жайдын ысык аптабында салкын аба менен камсыз кылса, кеч күздө жомоктогудай көрккө бөлөнөт. Эл сүйгөн кооз жерлерибиз мындан ары да көп болуп, шаарыбыз көрккө бөлөнө берсин.